Азыркы учурда кан кызылчасынын түшүмүн заводко тапшыруу үчүн кезеке тургандардын саны көп. Бир эле кант шаарындагы кабыл алуучу жайын алганда бул жерде тизилген уналардын узундугу 3 чакырымды түзүдү. Айдоочулар бул жерде түшүмүн өткөрө албай күндүр түндүр түнөп калышканын айтышууда. Мында турган айдоочулар күнүнө бир сапар эле кант кызылчасын ташып келүүгө мүмкүн болуп жатканын айтышат. Өткөн жылы 2-3 ирет каттап түшүмдү өткөрүүдө да көйгөй жаралган эмес дешет. Анан да убагында күнү түн иштеген кант кызылчасын кабыл алуучу жайлар учурда саат кечки 8-10 чейин иштеп жатышыптыр. Бир топ дыйкандардын түшүмү болсо казылган менен талааларда үйүлүп жатканын айтып нааразы болушууда. Бир машина эле өткөзүп атабыз. На сутки. А полёда канча кабыл алат да биздики? Жетишпей атабыз да. Эми мындай жамгыр жумгурда эми кантип алып чыгышат? Азыр эми андай мурункудай техника жок, сүйрөп чыккандайчы. Эптеп өздөрүн андай техникалар жок болуп атпайбы? Дыйкандар сеп алып, мен мисалы каз элекпиз азырчы. Ошол эле бойдон турат, 2,5 гектар. Дыйкандар суук түшкөнчө түшүмдөрүн кант заводуна тапшырып алууга аракеттенип жатканын айтышат. Гектардан 40-50 тоннадан чогултуп жатышыптыр. Былтыр кант кызылчасы 5000 гектарга айдалса, быйыл бул көрсөткүч 11,5000 гектарга жеткен. Ошондой эле суу мол болуп, түшүмдүүлүк да жакшы болду дешет адистер. Быйыл 300,000 тонна кант кызылчасы жыйналат деп пландалганы менен учурда түшүм 600,000 тоннага жетет деп күтүлүп жатат. Бирок өткөрүү чоң көйгөй жаратууда. Дыйкандар бул маселеси менен жогорку кеңештин депутаттарына да кайрылышкан. Проблема. Бирок площадка кармайт, таразда кармайт, лаборатория кармайт. Төккөн бум проблема. Бир күндө бум сынды деп 2-3 саат, 4 саатка чейин турушат вайкерлер. Дыйканмын, мен да дыйканмын. Эч ким карабайт, акимибиз башы да оорубайт. Ушул жерде 4 күн, 5 күн ажаташ болду, очередь, машиналар бири бирин талкалады. Бүгүнкү күндө куракчылык болуп атканда грязь 5-6% ашпаш керек. Ал жерде 12, 13, 14, 15% чейин чыгып кеткен учурлар да болоттур. Биздин ошону өкмөт ошо кант кызылчанын ээлери менен чогуу сүйлөшүп, ушул маселени үстүнөн чечип берсин деп биз азыр талап коюп атабыз. Бумдары жетишпей атат, бузулуп калып, ал жерге маргандайда машина кирип төгүп чыкканча бир машинанын бир жарым сааттан кеминде кармайт экен. Эми биз талабыбыз ушул дыйкандарды кар жаап кыш түшүп калганча эрте урожайларын жыйнап өткөрүп алсын деген бир максат болуп атат. Кант кызылчасын биз барып ушу кабыл алуу пункттарын текшергенде баягы кант кызылчасынын баягы топурагы боюнча скидка кылган эмес. Бүгүн анда таза болчу барбы, эми бүгүн жаан жаагандан кийин грязь болуп калышы мүмкүн. Бирок ошондой алуу жөнүндө анын жөнүндө биз барып текшерип ал боюнча дагы айтабыз да. Проблема. Очереди жалуются. Да, были очереди. То, что на сегодняшний за 13 дней мы приняли тот объем свеклы, который раньше принимали за 50 дней. Өлкө боюнча кант кызылчасын кайра иштетүүчү жалгыз ишкана Кайыңды да жайгашкан. Маалыматтар боюнча кийинки жылы Сокулуктагы Кошой кант заводу ишке киргизилгени турат. Ал үчүн 10 миллион доллар бөлүнгөнү жатыптыр. Бул учурда түшүмдү өткөрүү бир кыйла жеңилдетет аткаминерлер. Рахат Жаныбекова, Аскат Касымбеков, Аскат Ибраимов, НТС.